Уланбек Турдалиев — Ата Мекен партиясынан Аксы жана Ала Бука райондору боюнча талапкер. Партиялык тизмеде алтынчы катарда. Буга чейин Ата Мекен партиясы менен үч ирет шайлоого катышкан. Мен камалып калганда, эми мурун митингдерди, съезддерди Болот Шер алып барат эле, Эркин Алымбеков алып барат эле. Эркин анда өтүп кеткен болчу, Болот инсульт болуп, мындай жакшы сүйлөй албай калган. Эми митинг өткөрсө, ким баш көз болот, ким сүйлөп турат ошол жерден коркпой деп, түрмөдө жатып ойлоносуң да. Анан мага диск киргизди, ошону акырын көрсөм, Улан ушу биздин ордубузду жоктотпой сүйлөп, миңдеген адамдарды башкарып, коркпой ошол жерде жүрдү да, булардын мүнөзүн көргөзөт. Качып кетпеген, сатып кетпеген, анан жөндөмү бар, сүйлөй алат, билими бар. Уланбек Турдалиев өлкөдөгү саясий окуяларда калыстык үчүн хандан бектен кайра тартпаган намыстуулугун, мекенчилдигин далилдеген жигит. Ал Ата Мекен партиясын жөн жерден тандап алган эмес. Анткени саясий бирикме менен анын патриоттук көз караштары, бекем позициялары төп келет. Туугандар, өмүрдү тобокелге салыш керек болот, ишенесиңерби? Мына кен каскандар менен кимдер кандай мамиледе, эмне кылып атат, мына жаштар билет. Өмүрдү тобокелге салыш керек болот булар менен күрөшүш үчүн. Мен силерге сөз беремин, тыйынын албайм мен булардан, кытайынан да, башкасынан тыйынын албаймын мен. Ишеним көрсөтүп шайлап берсеңер, тыйынын албай кызыкчылыгыңарды коргоп берем. Эмне үчүн Ата Мекен, эмне үчүн Текебаев дейсиңер? Мен мунун көз карашым, менин акылым деңгээлим, мындай көз карашым кайтпайм мен, калыптанып калган бул көз караш, бул мүнөз калыптанып калган. Ата Мекен үгүт кербендин алкагында Аксы, Ала Бука райондорунда да болду. Партиянын башка талапкерлери Уланбек Турдалиевде жаштык тажрыйба жана тазалык айкалышканын белгилеп, шайлоодо аны колдоп алууга элди чакырышты. Мен сиздерден суранам, ошол тандоо эркиндигиңиздерди ар кимге кор кылбаңыздар, шылуундарга кор кылбаңыздар. Жетишет го 30 жылдан бери, туурабы, ата? Жаңылбай тандаңыздар. Мына Улан сыяктуу билимдүү, колу таза, эң башкысы, ушундай жигиттериңерди колдоп алыңыздар. Ар бир шайлоо өлкөнүн келечегин аныктайт. Кыргыз эли Уланбектей уулдарын шайласа, келечеги жаркын болот, жаңылбайт. Тандоодон жаңылбаңыз. Уланбек Турдалиев, тизмеде номер 6. Намыс, Ата Мекен.